Adam okuy görgen menen эми алган илимин үйрөткөн бул дагы илимин көтөрүлүшүнө, билимин жогору болушуна себепчи болот экен. Негизи мен 5 тил билем. Баарыбызга белгилүү Алиаскар университетинин илимдер академиясына барып тапшырдым. Шейх жана Мусхафу Таджвид Светтен Куранды жазган кишиге кат жаздым. Кат жазып өзүмдүн эмгектеримди ушул жөнөтсөм, ал киши кел деп мени Дамашк Сирия өлкөсүнө ал чакырды. Өлтүштөр берилген. Болгону 8 түс менен мына көк, жашыл, кызыл, ошол күрөң, ушул түстөр менен тажвид илимин элдерге үйрөтүп койгон. Ар бир нерсени үйрөнүүдө хикмат болуш керек. Эгерде сиз Куран окуп жүрсөңүз күндө, анда эмне болот? Иммунитетиңиз. Иммунитет көтөрүлүп турат. Мисалы, Аскария китеби 9 тилге которулган. 9 тилге которулуп, дүйнөнүн дээрлик ондогон мамлекеттеринде тараган. Бисмиллахиррахманиррахим. Мээримдүү, ырайымдуу Алла Тааланын аты менен баштадым. Жараткан Аллах Таалага эсепсиз мактоолор, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга салам салаваттар болгон болсун. Урматтуу Шариат KG медиа порталынын көрүүчүлөрү жана ошондой эле Асхария курсу аккаунту, баарыңыздар кош келипсиздер. Биздин бүгүнкү эфирге амандыкта көрүшкөнүбүзгө аябай кубанычтабыз. Немесе бардык досторуңуздарды, курдаштарыңыздарды, кошуналарды баарын чакырыңыздар. Бүгүн аябай кызыктуу теманы тандаганбыз. Араб тилин эң жакшы жана эң жеңил методика менен кантип окуса болот деген теманын негизинде сүйлөшөбүз. Бул теманын эң мыкты адиси, кыргыз элинде жакшы сөз бар: ээси келсе бээсин бер. Кыскасы, ар бир иштин өзүнүн майын чыгара билген ээси болот. Ушул араб тилинин эң бир майын чыгара билген биздин устазыбыз, бүткүл баягы арабистердин устазы, бүгүн Кыргызстанда эмес, балким араб дүйнөсүнө дагы таанымал Мойлан устаз, кош келипсиз. Салам алейкум. Эң алгач эл менен амандашып алсаңыз. Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар. Буюрса, сиздер менен бир кызыктуу маек куруп беребиз деген ниеттебиз. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Бизге ушундай күндөрдү, ушундай убакыттарды, ушундай иштерди бизге оролгон Аллага чексиз мактоолор болсун. Ошондой эле биз бул дүйнөгө жаралып, кандай жашашыбыз керек, кандай сүйлөшүбүз керек, кандай басышыбыз керек, кандай мамиле кылышыбыз керек, ушунун баарын майда баратына чейин бизге үйрөтүп кеткен Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саламга жана анын үй бүлөсүнө жана анын жолун жолдогон сахабаларына Алла Тааланын көптөгөн салават саламдары болсун. Урматтуу достор, могу китепти баарыңыздар билесиздер. Анан бул китепти Сажида деген. Ушул китепти көрүп баарыңыздар суктансаңыздар керек, э? Ушул жерде көрүп, мисалы, бул жерде Ашурали уулу Мавлян деген устазды окуп, бул ким экен деп таң калып атсаңыздар керек. Мына ушул Сажида жана Асхария китебинин автору ал жанында турган устаз да өзү болот. Устаз, эң биринчи биздин сурообуз: сиз кайсыл жактан илим алгансыз? Ушул суроону Инстаграмга койсок, көпчүлүк адамдар ушул суроону берди. Устаз кайсыл жактан илим алган, канча жашында баштаган, анан кайсыл жердин кулуну болот? Өзүңүз жөнүндө бир аз маалымат бере кетсеңиз, устаз. Жакшы, мен негизи мектепти бүткөндөн кийин өзүбүздүн Арабаев атындагы университетте немис тили факультетинде 2 жыл илим алдым. Ошол жерде окуп жүргөн кезибизде Египет араб мамлекетине жолдонма келип, Аллах Таала буйруп, өзүбүздүн мына
Talim Tarbiya Ministerliği arkaları oşol jaka jönötüldüm. 95-ci yılı mına barganmız. Barıp Alyaskar Üniversitesi'nden üniversitesinde 2004-cü yılğa çeyin bilim aldım. Mında aytqanda 9 yıl bilim alıp Alyaskar Üniversitesi'nde. Alyaskar Üniversitesi'nde. Biz birinci barganımızda bölök dünya, bölök alam, Arap dilini neştike bilbeybiz. Buna kıyınçılıklar boldu. Birok, Kudayga min degen şükürler bolsun. O sol yerden Arap dilini üyrenip geldik. Andan anı menen birge din ilimlerin okuduk, üyrendük. Dünya menen tanıştık. 2004-cü yılı kayra bulcağa gelip buna bizdin urmaptuu ustazıbız Kırgızstan İslam Üniversitesi'nin rektörü Abdüşkür Narmatov ağayıbız beni jumuşka çakırdı. Bu üçün ben ustazga tereñ razıçılık bildirem. Oşol jerde emi adam okuy bergen menen emi algan ilimin üyrötkön bul dağı ilimin kötörülüşüne bilimin jogoru boluşuna sebepçi bolatken Kırgızstan İslam Üniversitesi'nde ben 8 yıl emgektendim. Oşol uakt aralığında Arap dilinin üyrötüp oturup bizim Kırgız dili menen salıştırıp köptögön tajribalar toptadım. Mına oşol menin negizgi jolum, ilim jolum mına oşol. Andan kiyin 2015-ci yılı Asharia attuu çet dillerin üyrötüçü Borbor açtık. Mına akırkı uakta oşol Borbordun müdürü bolup emgektenip kele jatam. Kıskası 25 yılga jakın tajriba çoğultup, mugalimdik tajriba çoğultup, elime, jurtuma, dinime kızmat kılıp kele jatam. Allah razı olsun. Azır en başında şol Arabayeva'da nemis tili fakültetini okudum dediniz. Sırp bolsa kança til biles? Negizi men 5 til bilem. Kaçlı tildir? Bol Arap, İngiliz, Orus, Kırgız, Özbek tillerinde erkin söyleye alam. Nemis tili fakültetinde okuganım menen al birok Arabiyaga barganda al nerse ulantılbay kalgan üçün bilem da sözlördü kantep sorasıştı nemisçe de aytalam. Birok al teren ulankan jokmun. Bunda 5 til bilem de. Maşallah. Anam ustaz aysanız, siz uşul ilimge, uşul çöyrögö kanday bol kirip kaldınız? Emne maksatta, je bolsa emne nerse sizde kızıktırdı? Negizi açığını aytış kerek, bul Kudaydan. Men oylogon emesmin, men Arabiyaga barıp uşul Egipet ölkösünde uşunda Arap tilin üyrönüm dep, Arap tilinde kiyin adis bolom dep, anday oyumda da jok bolçu. Bolgonu men oşol okugan fakültetimde oşol tırışçakta kılıp, jakşı okuganım üçün al jerge oşol kuvata bölüngöndö oşol maga sunuş düştü, sen barasın mı dep. Oşol en mıkta okugandarga berilgen bir bilek bolgon, bul Kudaydan. Ошонтип Египетке барып калганда ал жакта мен бизден мурда барган бизден мурдагы агаларыбызды көрүп, алардын жүрүм-турумун көрүп, алардын адай бахлактарын көрүп, демек мен ала турган нерселер көп экенин көрүп, араб дүйнөсүндөгү ара адамдардын мыкты мамилесин көрүп, алардын чынчылдыгын көрүп алардын ушундай 15 миллион, 16 миллион эли бар. Бир эле шаарда бир дагы көчөдө мас көргөн эмеспиз. Бир да мушташкан кишини көргөн эмеспиз. Мына ошолор эле бизге таасир берип, ушул илимге кызыгып кеттик. Кудайга шүгүр. Биз башында чындап түшүнгөн эмеспиз. Бул ушунчалык баалуу илим экенин, ушунчалык адамдын жан дүйнөсүн бай кыла турган илим экенин биз түшүнгөн эмеспиз баштап. Алхамдулилла жакшы, ошол негизи биринчи чөйрө
Экинчи адамдар мага таасир берген үчүн мен ушул илимге кызыгып кеттим. Ушул илимге терең кирип кеттиңиз. Буйурса, ага. Машалла. Бул жакта жакшы угулбай жатат дейт. Instagram жакшы эле кетип атабы? Жакшы угулбай жатат дегендер болуп атыптыр. Урматтуу достор, анан өзүңүздү ушул араб тили боюнча суроолоруңуз болсо, түз эфирге байланышыңыздар. Биз ошол эфирден устаздан жооп алып бергенге иншалла даярбыз. Устаз, эң алгач ушул китептен баштайлычы. Ушул Асхария китебин канча жылда жана бул китепти которууда сизде кыйынчылык болбоду? Же болсо эмне себептен ушул китепти которууга бел байладыңыз? Жакшы суроо экен. Мына негизинен бул китеп которулган эмес. Которулган эмес. Бул жеке автордук эмгек. Бул автордук, автордук бул методика менен. Негизи 2004 жылы кайра өз өлкөмө Кыргызстанга келип, элге аралашып, эми эркиндикке чыгып, мына даават иштерине аралашып, мечиттерге барып жүргөнүмдө бир күн мага сунуштар түштү. Ошол сиз ушундай араб мамлекеттеринде окуп, илим алып келиптирсиз, бизге тамга үйрөтүңүзчү деп. Анан макул деп айтылган жерге барып, ал жерден Муалим Сани китебин мага сунушташып көрсөтүштү. Эми ушул китептен бизге үйрөтүңүз деп. Эми машалла ал китеп 100 жылдан ашык өмүрү бар китеп. Ал китеп Казанда жазылган, мына ошол элге кызмат кылып келе жаткан китеп. Бирок мен ошол сабак берейин деп карап, карасам муну мындан да мындай заманбап кылып жазса болот экен деген ой келди. Бул китептердин жазылышына эл себепчи болгон. Мына ошондон кийин андан кийин ушул жакшы бир мусулман бир тууган агабызга кайрылып, мен ага айттым, мага жардам берсеңиз, колдоо көрсөтсөңүз, 3 айлык квартирамды төлөп бериңиз, буюрса мен китеп жазып ушул элге алып чыксам десем, ал киши Аллах ыраазы болсун, Ануар Байке деген мына ушул киши жардам берип төлөп берди. Андан кийин мен ушул китепти жазууга кириштим. Бир жылга жетип жетпей бул китеп мындай жеңилден татаалга карай, мындай система менен, этап менен тамгаларды дин окулушун үйрөткөн китеп жазып чыгууну Аллах Таала мага насип кылды. Бул китеп аркылуу Алла Таала көп ийгиликтер, көп жакшылыктарды мага насип кылды. Азыр деле ал Алланын берген ушул китеп аркылуу берген берип жаткан нематтары, алхамдулилла, Аллага көптөгөн шүгүрлөр айтамын. Эми ушул жазылышына себеп бул эл да. Элдин талабы болду. Биздин эл эми ойгонуп, ислам динине кызыгып, ошол мен дагы Аллахтын китебин окусам экен, мен араб тамгаларында окуганды, жазганды билсем экен деп мына ушул эмгекке, ушул илимге умтулгандарды көрүп, мен ушул китепти жазганга жетиштим. Машалла. Демек ушул китепти канча бөлүктөн турат бул китеп? Бул китеп негизи эки бөлүктөн турат. Эки бөлүктөн турат. Мен 2005 жылы баштап 2006 жылга чейин биринчи бөлүктөн турган жалаң тамгалардын окулушу жана жазылышы жөнүндө методиканы түзүп чыккандан кийин өзүмдүн эле досторум, жакындарым, биз эми тамганы үйрөндүк. Качан биз Куранды кооз караат менен окуганды үйрөнөбүз деген мага суроо түштү. Анан ойлоно баштадым, кандай кылсак, эми тажвид илими боюнча да китеп жазыш керекпи деп өзүмдүн мына Максат деген агам десем да болот, досум десем да болот. Азыркы күндө мына Египет мамлекетинде үй бүлөсү менен илим алып жүргөн
ağabız bar. Oşol kişinin sorusu mağa aybay tasir berip, men andan kiyin mına tajvid ilimin jazuğa, ilimi boyunca metodika jazuğa kiriştim. Negizi bul ikinci bölük tajvid ilimi boyunca jazılgan bul kitep na Arabiyada jazılgan Subhi Taqa degen injiner kişi var. Oşol azır Darul Marifa degen kitep oşol basmakananın çoğu. Mına al kişi 92-nji jılı erte menen meçitte Bamdattan kiyin elder Kur'an okuyup otursa ага bir oy kelgen. Ben ушул тажвид илимин өң түстөр аркылуу Куранга өзгөртүү эмес, эми тажвид илимине жаңылык киргизсем болотко деген ой келип, өң түстөр менен. Ал киши анан ушул мусхафы тажвид деп коёт. Бизде аны түстүү Куран же светный Куран деп айтып жүрүшөт. Ушунун автору ошол жерден ойлонуп ушул китепти жазган. Мусхаф китебин жазган. Анын Menin de maksatı menin oldu. Men yazıp çıkan metodika tüzdön tüz oşol 8 tüz menin jalpı tajvid iliminin erecelerin mahrajların üyrötkön oşol kitepke alıp bara turgan bir metodika bolsun degen oyda jazgam. Maşallah. Andan kiyin bul kitepti jazıp bütüp mına Baruska belgülü Alaskar Üniversitesi'nin İlimler Akademiyası'na barıp tapşırdım. Alcer'den bu kitap eşkanda akidaga tetiri, İslam akidasında ters eş nerse yok. Bunu basıp taratuğa ruhsat degen ruhsatını aldık. Şuna 2007 yılı barıp oşol ruhsatı alıp gelgen biz. Alcer'den kiyin bunun CD disklerini jasattık. CD disklerini jasatuuda Egipette azırkı kündö 25 yıldan beri tajvid ilimininden sabak alıp emelesesengiz 25 yıldan beri bir ile tajvid ilimi menen alektenip da 10 kıraat menen alektenip Peygamberimizga çeyinki bolgon Sisilyanın azır 29-cu katarına ileşken mına Özbekistandık Alijan Qarı Fayzullah Mahdum degen dostubuz bar. Al kişi bizge oşo CD disklerini jazuuga jardam berdi. Andan kiyin oşol 2007 yılı men Subhi Taqa oşol Şeyh жана Мусхафу Тажвид светный Куранды жазган кишиге кат жаздым. Кат жазып өзүмдүн эмгектеримди ушул жөнөтсөм, ал киши кел деп мени Дамашк Сирия өлкөсүнө ал чакырды. Ал кезде тынч болчу. Барып ал киши мени аябай жакшы тосуп алды. Андан кийин ал кишиге барып мен айттым, "Эми ушул автордук укугуңузду мага бериңизчи" деп сурансам, жана Куран түштүү Куранды бул жактан ушул Аскария китебине колдонуу үчүн деп. Ал айтты, "Мен дүйнөдө эч кимге мен бул укукту берген эмесмин" деди. Бирок сен атайын келип турсуң, мына мен сага ошондо да 30-чу параны берем. Сен ушуну алып колдон деп мына ошол кишинин уруксаты менен аны колдонгонбуз. Ал киши да бул китепти аябай жактырды. Анткени дагы таң калыштуу нерсе акыркы мына илим технология өнүккөндөн кийин адамдар илимди ушундай жөнөкөйлөтүп жөнөкөй бир метод менен жеткиргенди үйрөнүш керек болот ба? Ал киши ошол нерсени колдонду да. Негизи бул китепте Аскария китебинин мына тажвид китебинин бул экинчи бөлүгү. Мына экинчи бөлүгү бул ичинде мына Курандарды карасаңыздар, бул ичинде эми сиздерге көрүнсө керек өң түстөр берилген. Болгону 8 түс менен мына көк, жашыл, кызыл ошол күрөң ушул түстөр менен тажвид илимин элдерге үйрөтүп койгон. Бул деген ушунчалык жеңил бир эрежелерди
Kur'an'dın oñoy, jeñil okuluşuna bul sebepçi bolgonda. Bul mana bir bu oşol Darul Marifa kitap basmakanası bul milyonuncu Kur'an'ın çıkarganına 5-6 yıl boldu. Ova, bular milyondan aşık, milyondogon oşo kitepterdi oşo taratıp jürüşöt bular. Hazır dele baylanışım bar, jakında bular meni interviu alıp, oşo Musqaf Tajvid, Svetnoy Kur'an'dın, Tüstüü Kur'an'dın Kırgızstan'dagı rolu jönünde aytıp beriñizçi dep alar menden interviu aldı. Hazır da alar koldop turat nemelerinçe ушул биздин чыгарып аткан мындай ой пикирлерибизди. Ошон үчүн бул кишиге да Аллах ыраазы болсун, кылган мээнеттерин кабыл кылсын. Азыр күндө мисалы мына тажвид илиминдеги жанагы мисалы калкала десе же болбосо ихфа деген эми ичинде эрежелер бар го мисалы. Бул көпчүлүк араб эместерге муну жаттап калыш кыйын. Муну жаттап калыш кыйын негизинен. Болгону ушул жашыл түстү көрсөңүз, мал мурундан окуңуз, назализация деп коёт. А көк түстү көргөндө бул калкала. Эмизде биздин тилде ал титретип окулат деп эми элге түшүндүрөбүз мисалы. Эгер кызыл түстү көрсөңүз, анда сиз 2 4 6 эме созу созу эрежесин колдонуңуз деп ушундай жөнөкөй кылып берген да. Машалла. Анда бул китепти алып окуу менен бир жагынан окуу куралы, экинчи жагынан устаз болуп бере алат экен. Ооба. Ооба. Машалла. Аябай сонун эмгек экен. Көрдүңүздөрбү мына? Устаз айткандай, Кыргызстандагы жападан жалгыз баягы Kur'an alganda izdep alabız go. Svetnoy Kur'an ber, tajvid menen yürüngön, yürüte turgan Kur'an ber de izdep alabız go. Oşol kitaptin avtoru menen jolugup kelip, oşol jaktan avtordu hukukту берген ustaz bul Kırgızstan'da eken. Gördünüzler mi? Bul japadan jalgız bul Kırgızstan'dagı eng mıkty emgek desem men jaŋılışpasam kerek ustaz. Allah razı olsun. Достор, эгер де үн дагы жакшы болбой атат дейт. Андан кийинки бул сажида китебин өтсөк. Бул канча бөлүктөн турат устаз? Сажида китеби. Сажида китеби негизи 5 бөлүктөн турат. Негизгиси бул 4 бөлүк. 5-чи бөлүк бул ошол баарын жыйнактаган справочник деп коёт. Мына ал анысы окулбайт, жөн эле кийин окуп бүткөндөн кийин колдонула турган материал ал. Ошол 4 бөлүктөн турат негизи. Алла ыраазы болсун. Дагы бул жактан суроолор келиптир. Ассаламу алейкум устаз. Ушунча нерсени айтып билбей жүрүппүз, сиздерде курс барбы дейт. Ушул араб тилин үйрөтө турган. Ооба, бизде курс бар. Биз негизи окутуп эле жүргөнбүз. Бирок пандемияга байланыштуу ал токтоп, эми буюрса кайра баштаган жатабыз, буюрса. Биз менен кийин кабарлашсаңыздар болот. Эми дагы айта кетчү нерсе, мына 1-чи декабрдан онлайн сабактарыбыз башталган жатат. Мына ошо онлайн аркылуу окусаңыздар болот. Ошондо курстун аты дагы Асхария, мен билишимче. Асхария. Ооба. Тилин окутуу. Ооба. Жакшы, андан кийинки дагы биздин суроолор бар бул жакта. Мен араб тилине кызыгып келип аткан, бирок мындай кызыгуум бир аз өчүп калды, бир аз мага мотивация берип коесузбу деген бир эже суранган экен. Араб тилин үйрөнүп келе жаткан талабелимдерге кандай сунушуңузду бересиз? Негизи ар бир нерседе, ар бир нерсени үйрөнүүдө хикмат болуш керек. Хикмат деген сөздү чечмелеп алсак, хикмат деген бул вадуу шай ала маканиде.
Demek ar bir nerseni öz orduna koyabilu degen söz. Eğer de siz oşol Arap dilin üyrenüüdö toora metodika tandabasanız, anda kıynalıp jüre beresiz. Бул негизгиси сиз туура методика тандашыңыз керек. Эми бул эжеге да мен кошулам. Мүмкүн ал эже үйрөнүп бир кыйынчылыктарга дуушар болгон болушу мүмкүн. Бул нерсе биздин башыбыздан өткөн. 95-жылы Египет өлкөсүнө барганыбызда биз үчүн да кыйын болду. Эми ошол тилди үйрөнө албай kançalagan baldar uşunday bağısı yok ilimdi, bağısı yok yerdi. Peygamberlerden uşul bası ötkön yerlerin bağlavay kayra kelip taştap kelgen toltura yüren albay kelgenler boldu. Men aları künelü be. Al bolgona alar da tura metodika tanday albaganından da. Uşul Arap dilin yürenüdüm day. Başalamandık болуп кеткен. Ооба, башаламандык болгон. Негизи, мисалы мына, араб тили бул ошол чексиз баалуу ушул ислам илиминин ачкычы болот байбы? Эгер биз тилди жакшы билбесек, динден түшүнүгүбүз жакшы болбосо, биз анда илим ала албайбыз, үйрөнө албайбыз. Эми дагы бир өкүнүчтүү нерсе, тил үйрөнөм деп биздин канча убактыбыз өтүп кетти. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, биз азыр баарыбыз эле чет тилдерин үйрөнөбүз дейбиз да, а биз ошол чет тилин чет тили аркылуу үйрөнгөнгө аракет жасайт экенбиз да. Өздөрүн. Ооба, биздин, ооба, биздин эң чоң катабыз эмне болот экен? Переходный этап деп коёт. Биз ошол башка тилге оңой кирип барышыбыз үчүн жеңил кирип барышыбыз үчүн биздин тилге салыштырып үйрөткөн методикаларды колдонсок, андан ары биз үчүн аябай чоң бир жол ачылат экен да. Өзүнүн кыргыз тили менен салыштырып. Анан эми мына азыр мотивация берип коюңуз деген суроого кенен жооп берейин. Эмне үчүн мен араб тилин үйрөнүшүм керек деген суроону коюшубуз керек да бул жердечи. Эмне үчүн? Ал мисалы бөлөк тилдерде эле тил го деген ойдо болушу мүмкүн да. Жок, мен айтар элем, бул тилди үйрөнөрдө мурда карап көрсөк, биз мисалы кыргызча сүйлөйбүз. Кыргыз тили болгон кыргызстан деле керек. Туурабы? Эгер Россияга барсак, орус тили Орусияда гана керек. Эми башка чет мамлекетке чыксаңыз, англис тили. Англис тили бүт дүйнөдө керек да. Алим араб тиличи? Араб тили эки дүйнөдө бизге керектүү тил болуп атпайбы? Мына ошон үчүн биз муну үйрөнүшүбүз керек. Эми негизги максаты ар ким ар кандай максаттар менен үйрөнөт экен. Мен Арабияга барып ошол бир жумуш таап, эми бул дүйнөлүк кызыкчылык болуп атат. Кээде балдар келет, мага бир жумада араб тилин үйрөтсөңүз, мен аэропортко барып, арабтарды тосуп алып, Кыргызстанды көрсөтүп, мен акча тапсам деп. Мен айтам, мен антип үйрөтө албайм дедим. Бир жумада кайсы тил? Эми келтур дегенди үйрөнсө болот анан. Ошон үчүн мисалы биз бул тилди жан дүйнөбүздү байытыш үчүн, аң сезимибизди өстүрүш үчүн, Куранды түшүнүш үчүн, намаздарыбызда эмне деп атканыбызды билиш үчүн. Көрүңүз. Бул тилди үйрөнүүдөн максатыбыз аябай кенен болуш керек да. Мына азыр канча киши намаз окуйт, бирок эмне деп атканын билбей атат. Маанисин түшүнбөй. Ооба. Бирок Алла ыраазы болсун, ошо түшүнбөсө да келип ибадат кылганга, Алла Таалага туура ибадат кылганга аракет кылып жүрүшөт, бул да бизди кубантат аябай. А бирок эгерде сиз тилди билсеңиз, анда сиз эмне Куранды түшүнө баштайсыз. Эми бул Куран нур да. Нур. Көрдүңүзбү? Сиз анын кандайча нур экенин мындай түшүнүп жеткен болсоңуз, анда сиз башыңызды көтөрбөй окумаксыз да.
Olça. Ошол үчүн нур болмок. Ооба, нур да эми Куранды окуп жатканыңызда мына мен жакында окудум. Жөн эле Куранды окуп эле койсоңуз аны түшүнбөйсүз. Бирок ошол окуу менен сиздин иммунитетиңиз көтөрүлөт экен. Куран окуу менен. Ооба. Эми таң калышыңыз мүмкүн бул кандайча деп. Мына азыркы күндө иммунитети түшүп кеткендер мына пандемия ооруларга кабылып атат же болсо сенин иммунитетиң төмөн, сен өзүңдү абайла, бул мөмө жемишти же, бул дарыны ич деп атпайсызбы? Эми ошолорго кошо аны ичкен дарыларды ичип дагы сактануу үчүн биздин иммунитети көтөрө турган нерселерди кабыл алган бизге Куранды берип коюптур. Эгерде сиз Куран окуп жүрсөңүз күндө анда эмне болот? Иммунитетиңиз. Иммунитет көтөрүлүп турат. Мына апалар бар. Картайганда көзү жакшы көрбөй калган. Куран окуп жүрүп, көзү тунарып, мына араб тамгалары майда билесиздер. Ошолорго көзү жетип, көрүңүздөр, Аллах Таала кайра буларга булардын көзүн курч кылып эмне берген эмне себептен? Ошо Куранга берилип, ооба. Кызыккан. Бул асмандан алынып айтылып жаткан нерсе эмес, бул факт бул. Көрүңүздөрбү? Мына күндө, мисалы жума намаздан чыгып келатсам, эки аксакал келатыптыр. Алар мени танып, балам сага чоң рахмат деп калган. Эмнеге десем, мына мен сенин ушул Аскария китебиңди алып окудум дейт. Азыр күндө эрте менен мен Куран окушту үйрөнүп баштадым да. Мурдагы эски саясат гезиттерди мен таштадым дейт. Окубай калдым дейт. Мен азыр ушундай рахаттанып үйрөнүп баштадым деп. Эми мен жанагы айткандай методика баары бир роль ойнойткен. Азыркы күндө мисалы Аскария китеби 9 тилге которулган. 9 тилге которулуп дүйнөнүн дээрлик ондогон мамлекеттеринде тараган. Мына мен кабарларды угуп жүрөм. Мисалы Германияда ошол Куран окуткан медреседе Аскария негизги методика болуп атат. Машалла. Австрияда ушундай, Францияда мына ушундай кабарларды угуп мен сүйүнүп жүрөм чындап эле. Жакында эле мына бул Россияда Свердловскийде Ислам институту бар экен. Ошол жерден ошо институттун ректору мага бир киши жөнөтүптүр. Сен Кыргызстанга барып, Сажида китебинин авторуна жолугуп, ошол кишиден мага уруксат алып берчи, ушул китебин мен ушул институтта программа кылып киргизейин деп. Азыркы күндө мына бул алар айтты, мен эч кандай акы деле сураган жокмун алардан. Мен Аллах үчүн мисалы ушул методиканы алар өздөрүнүн программасына киргизип окутуп элдерге ушул мына тил үйрөтсө, тил аркылуу дин үйрөтсө, мына ушул тил аркылуу Куранды үйрөтө турган болсо мисалы, жакшы адамдар көбөйө турган болсо ушул Свердловский областы, мына ушул территорияда эми Аллах Таала ошолордун соонунан бир аз болсо да бизге насип кылган болсо мына сооп келе берет деп. Ошол үчүн уруксат бердим, мен аябай сүйүнүп калдым ушул алардын ушул менин эмгектеримди баалаган көрүп. Алхамдулилла, эми айта берсем толтурайм, ийгиликтер толтура алхамдулилла. Негизи баягы биздин устаздар же болбосо баягы китеп которуучулар башка араб мамлекетиндеги китептерди алып же болбосо англис тилинен алып кыргыз тилине которот да. А сиздин китебиңизди алар которуп атыптыр демек, э? Башка мамлекеттегилер. Машалла, Алла ыраазы болсун. Кийинки суроо ошол баягы Куран окуудагы эң оңой методика деп калбадыкпы? Ошондо Куран окуу эмес, балким эмеге араб тилине кирүүдө бир аз ошол методиканы айтып берсеңиз, кантип башташ керек, биринчи кайсыл илимдерди окуш керек, грамматиканы кайсынан башташ керек. Негизи мен сунуштайт элем,
ушул мына 25 жылдан бери ушул араб тили нин жаңы методикасын жазып чыгам деген алдыма койгон максаттарымдын кайсы бир деңгээлге чейин мына жасап жетиштим. Тил үйрөнүүдө жана сөзүмдүн башында эле айткандай өзүбүздүн тилге салыштырып окуш керек. Окуш керек да. Мына ошо салыштырып окууда кыргызчада кандай айтылат? Арабчада кандай айтылат? Мисалы карасаңыз, аузу биллахи минаш шайтанир ражим. 14 кылымдан бери бул сүйлөм, бул аят, эмне бул сөз өзгөргөн жок. Ооба. Турабы? Өзгөргөн жок. Эми биз азыр ушул эле айтылган сөздүн котормосун ар кайсы китепти карасаңыз, ар ким ар кандай которуп салган. Анан мен ойлоном да. Эмне үчүн 14 кылымдан бери өзгөрбөй келе жаткан нерсени биз ар түрдүү которобуз? Эмне бизде ар кандай эреже барбы? Демек биз аны кандай которушубуз керек? Биз ушундай которушубуз керек. Ал котормо бизден кийин аалам канча жашаса, ошончо жыл экөө жанаша өзгөрбөй кетиш керек. Анткени мисалы ошол мааниси анын грамматикалык которулушу так каралыш керек. Эми кээ бир котормолорго карасаңыз, мен Аллах менен корголоюм, коргоном деген. Жана биллахи, аузу биллахи деген ошо биллахи дегенде менен деп которулган. Ал жерде андай которулбайт. Анын котормосу каргышка калган шайтандан коргоону Алладан сурайм. Көрүңүз, мүчөсүндө. Ооба. Көрүшүн бий менен которот, э? Ооба. Эми сизге түшүнүктүү болду да. Ооба. Бир уккан кишиге да түшүнүктүү болду мисалы. Каргышка калган шайтандан коргоону Алладан сурайм. Демек биз Куран окуп баштаганыбызда эмне деп айтат экенбиз? Каргышка калган шайтандан коргоону Алладан сурайм деп айтабыз. Көрүңүз? Ошон үчүн мен айтарым, кыргыз тили менен салыштырып окуп анан бир этапка жеткенде анан жалаң арабча кылып кетсе анда ийгиликтүү илим алат деп айта алам да. Бизде көйгөй эмне болуп атат? Биздин эми бул көйгөй чоң-чоң окуу жайларын бүткөндөр бар, мына элге кызмат кылып жүргөндөр бар. Мисалы алардын баары которгондон аксайт. Эми мен өзүм күбө болгон нерселерди айтып атам. Албетте мен сөзүмдү туура кабыл алышат деп ойлойм. Бул Кыргызстандагы эмне чоң бир проблеманын бири. Которуп бул көйгөй бул. Көрүңүз, эгерде мисалы биз башка тилдерден, араб тилинен түз эмес башка тилдерден которсок, котормо өзүнүн күчүн жогото баштайт. Бир тилден экинчи тилге өткөн. Ооба. Эми мен окуганым боюнча 30% күчүн жоготот деп айтат. Мисалы орус тилине которулду. Орус тилинен кыргыз тилине которулду. Көрүңүз, а эмне үчүн биз ошол булактан түз которбойбуз мисалы? Көрүңүз, ошол эгер биз түздөн түз которсок, анда биз кайсы бир деңгээлде эмне туура которгон болобуз деп ойлойм да. Алла ыраазы болсун. Урматтуу достор, дагы сиздерден суроолор келип атат, бирок диний суроо берсеңиздер болот, устаз жооп берет. Бирок биздин бүгүнкү темабыз ушул араб тилине байланыштуу болуп атат, ошондуктан араб тили боюнча суроо берсеңиздер аябай сонун болот эле. Устаз, кийинки суроо негизи азыр көпчүлүгү чыгып атпайбы, биз бир айда үйрөтөбүз араб тилин, же болбосо эки айда үйрөтөбүз деп. Негизи араб тилин түшүнүп мындай маанисине, мындай маани бериш үчүн канча жыл кетет үйрөнүш үчүн? Маани бериш үчүн бул биринчиден мугалим, окуучу жана экөөнү байлап турган методика. Ошого жарашат. Ушу үч илтик деп коет.
Üç nerse üç öteng. Mugalim can dili menen okutuş kerek. Janagı okuçu uşul can dili menen al üyrönkönkö hareket kılış kerek. İ ökön bir-birine baylap turgan sonun bir metodika bolış kerek de. Анан жалпысынан мен 10 китеп жаздым ушул араб тилин үйрөтүү боюнча. Ушул биздин методика менен мен айтар элем 1 жыл. Эгер күнүнө 3 саат, 4 сааттан, 5 сааттан убакыт бөлүп окуса, анда 6 айда. 6 айда. 6 айда сиз айткан деңгээлге жетиши мүмкүн. Машалла. Ушул Асхария түзгөн методика менен окуса. Ооба, бул жерде эми ар ким ар кандай түшүнүшү мүмкүн. Асхария 1-чи, 2-чи бул 2 китеп. Андан кийин Сажида бул 4 китеп. 4 китеп. Мына бул 6 китеп болду. Андан кийин 2 китеп бул Салсабил деген грамматиканын мындай туура которууну үйрөткөн китептер бар. Мына ошол китеп. Андан кийин дагы биздин түзүп аткан программаларыбыз бар. Мына ошол программалар менен үйрөнсө биздин ошол барып 10 жылдап окуп кыйналган нерсебизди бул жерде 1 жыл болбосо 2 жыл. 2 жыл ушул аралыкта аябай сапаттуу билим алып акчасын да үнөмдөсө болот, убактысын да үнөмдөсө болот да. Эми бул эки нерсеге кошо эмне илимин сапатын да үйрөнсө болот. Албетте мен ушул биз түзгөн программаны окуса эле чубак дамлада илимдүү болуп кетет деп айтпайм. Бул жерде эмне ал ошол илимге ачкыч алган болот. Чоң илимге ал жол ачылат. Алхамдулилла мына менин колумда окуган көптөгөн окуучуларым чубак дамланын эң мыкты окуучулары боло алышты. Машалла. Эмне үчүн? Анткени алар бир жыл мендей окуп, андан кийин чубак дамланын сабактарына барып, чубак дамла китепти ачкыла дегенде ошол китепти ачып, түшүнүп, чубак дамла айткандарын китепке жазып, мына азыркы күндө мисалы, мен өзүмдө шариаттык бир маселелер болсо, кээде мен өзүмдүн окуучуларыма да кайрылам. Мага жардам берип койгула, могу маселени карап бергиле деп. Мисалы, анткени алар чубак дамладан ошол илимди алып, ошол бир багыт менен адис болду. Мына азыркы күндө мисалы мен сыймыктанып айта алам. Элдияр деген Көбөнов, Элдияр Көбөнов. Мына ооба, окуучум бар. Азыр ал туура Куранды жаттап бүткөн экен мага келгенде. Ал туура которууну үйрөндү. Мына аны менен алар менен көп эле окуган эмеспиз. Бирок мен ошол которуу бир методикаларын көрсөтүп бердим аларга. Азыр барып ал Иорданияда мына шариат факультетин бүтүрүп, ал жерде азыр мечитте имам. Эми арабтарга имам болуп жүрөт. Ооба. Андан кийин мектепте арабтардын балдарына Курандан, тажвиттен ал сабак берип жүрөт. Андан кийин мына Өмүр деген окуучум бар. Өмүр Бакиров, Өмүрбек Бакиров деп. Ал да аябай мыкты окуп үйрөнүп келип, азыр аябай көп шакирттерди чыгарып, ал элибизге, динибизге мына кызмат кылууда. Мына Байыр деген окуучум бар. Ал да мына Кыргызстан Ислам университетинде араб тилинен сабак берип иштеп жүрөт. Мына Тарел Ибраимов деген мына окуучу мал ушул чубак дамланын эң жакын окуучулары. Мисалы, кээ бир маселелерде ага кайрылабыз мисалы. Анан Бекзат деген окуучум менден 3 жыл окуду. 3 жыл окуп бүтүп, анан бул Манас университетинин теология факультетине тапшырып, ал жерде ийгиликтүү аяктап, анан Турцияга барып, ал жерден магистратураны аяктап келип, анан мына азыр кайра өзүбүздүн элде курс ачып мына жардам берип жүрөт. Андан кийин мына Алаудин деген окуучум бар. Ал кызык жери ал мен жазган методиканын методиканы үйрөнүп алып уурдап дегенде мындай алганда анын үстүнө орус тили методикасын жазып чыкты да. Мен ага да таң калдым. Анан эми мен менен мына азыр чогуу иштеп жүргөн Руслан,
Nurmuhammad деген мына өзүм менен коллега болуп иштеп жүргөн окуучуларым бар. Айта берсем толтура. Ошто бар мисалы, эми бир эле балдар эмес. Мен да кызыктуу нерсе, мен Ислам университетине киргенде эң биринчи мугалим болуп киргенде, Абчукур устаз 3 группа кыздардын группасына сабак бер деп калды. Устаз, мен кыздарга сабак бербей эле коёюн. Мен ушул балдарга сабак берейин десем, буларды окутуп кадр даярдабасаң ким даярдайт деп мага ушул кыздарды берген. Аларды 4 жыл окуттум. Азыр мына ал кыздар ушул барган жеринде мыкты мугалим болуп өзүнүн рызкысын таап, элге, жерге, динге алар да кызмат кылып жүрүшөт. Мына азыр күндө мисалы мына чубактарымдан эң жакын окуучуларынын бири мына калыс устазыбыз бар. Кайра эле мен устаз деп калдым да мына келечекте мен эң чоң бир үмүт менен күтүп аткан жигиттерибиздин бири алда кайсы бир деңгээлде аларга да бир аз устаз болуп калдык. Эми бул шакирттерибиз алхамдуилла толтура мисалы эми атын атабай калсам эми тарынбасын. Анткени мен сыймыктанып айтам да ушуларга. Анткени алар чубак дамланын устазы шакирти болордон мурда алар менин шакирттерим болгон деп. Эми ич-ичимден мен сыймыктанып чүрөм да. Ошондой эле мисалы университетте иштеп жүргөндө ушундай учурлар болду. 1 сентябрдан ошол майга чейин бир да сүйлөмдү кыргыз тилине которбой калган учур болгон эмес. Баарын так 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 ушундай учурлар болгон. Кээ бир сүйлөмдөрдү, кээ бир аяттарды 2 саат, 3 саат дегенде маанисин чыгарып өткөн күндөр болду мисалы. Алар да пайда алды. Аларга кошо мен пайда алдым. Менин мугалимдик тажрыйбам көтөрүлдү. Алхамдулилла жакшы. Алла Таала бизге көптөгөн ийгиликтер берди. Мен үчүн мына Кыргызстан Ислам университети бул методикаларды жазууда аябай жакшы площадка болуп берди да. Майдан болуп берди. Да. Ал жерден аябай мен чоң тажрыйба алдым. Көптөгөн. Анан дагы бир маселе котормочу болуш үчүн бир гана биздин кыргыз тилин билүүдө диалектилерди билиш керек болуп калат. Мен ал жерде иштеп жүргөнүмдө Кыргызстандын ар бир районунан келген бала менен мен иштештим. Алар мага мисалы сөздөрдү мен которгондо ал айтат. Устаз, бул сөз нарында жок же колдонулбайт, же мындай сөз менен колдонулат. Мен андан пайда алдым да. Көрдүңүз? Азыр күндө мисалы мына китептер которулат. Жакшы окуп баратсаңыз ал диалекттер тилер чыгып калат да анда. Муну кайсы райондун же кайсы областтын котормочулары которгону мындай билинип калат да мисалы. Бирок биз эмне? Биз мына борбордо жүргөнүбүздөн кийин орток тил деген болуш керек да. Көрдүңүзбү? Эми ал мындай алганда биздин которгон котормообуз Кыргызстанда кайсы областка барса да түшүнүп кетиш керек. Түшүнүктүү болуш керек. Анан өмүрү узун болуш керек болуп калат да мына. Көрүнсү, ошон үчүн бул кыргыз тилин билүү деген талабым мына ошол да. Ким өзүнүн тилин жакшы билсе, анда бөлөк тилди да ал жакшы билет. Ким өзүнүн тилин сүйсө, ал бөлөк тилди да ошончолук сүйө алат да, жакшы көрө алат да. Ким өзүнүн тилинин сырларын жакшы билсе, ал бөлөк тилдеги сырларды ошону издей баштайт. Биздин тилде мындай го дейт. Арабтарда мындай деп, буларда мындай деп. Мен кээде мисалы сабак бергенде англис, орус, кыргыз, араб тилдерин төртөөнө бир убакта салыштырып көргөзүп бергенде аябай сонун кызыктуу сабак болчу да. Бир эле теманы төрт тилде бир бересиз.
Мисалы 4 тилде которуп берем мен. Мына. Ошондо мисалы карап турсак, таң калыштуу нерсе бардык нерсе мына биздин денебиз мына. Кудай Таала жараткан бир мыйзамга баш ийеби? Мисалы сиздин жүрөгүңүз, менин жүрөгүм, мына баарыбыздын жүрөгүбүз, Кудай Таала жараткан бир мыйзам менен иштейт деп. Ошол сыяктуу эле тилдер дагы Аллах Таала жараткан бир мыйзам менен жашап жүрөт. Машалла. Көрүңүзбү? Ошол эрежени көрө билүү бул да данышмандык. Эгер де сизде данышмандык жок болсо, сиз өзүңүздүн тилиңизди да, тилиңиздин да эрежесин билбейсиз, бөлөк тилдин да эрежесин билбейсиз. А бөлөк тилдин эрежесин билгениңиз менен сиз өзүңүздүн тилге которо албайсыз. Көйгөй ушундан чыгат да. Мен калайт элем бизден көбүрөөк мыкты котормочулар чыкса деп. Сапаттуу котормочулар чыкса деп. Ошон үчүн эмне биз балдарыбызга ушул илимди үйрөтүүдө мисалы сапатка көңүл бурсак да. Санга эмес сапатка. Ооба. Эми ошол бары окуп аткан бала 4 жылда эмне ала алды? Мурда мисалы мына бир алым айткан экен. Ошол башка алымга сен канча баланы өлтүрдүң деп. Ал таң калып турду. Кантип өлтүрдүң деп. Сен ошол 100 баланы алып окутсаң, эгер ошого жакшы илим бере албасаң, сен аны өлтүргөн менен барабар деп. Убактысын алдың деп. Ооба да. Анын сиз өмүрүн алдыңыз. Анын сиз эмне энергиясын алдыңыз. Канча энергия, канча өмүрүн жумшап сизден илим алам деп келсе, а жыйынтыгында керектүү мындай кийин өзү мындай жеке ооба жеке мындай таланттуу бир мугалим, таланттуу бир адис болуп чыга албаса, анда бул эмне ал баланын өлтүргөн менен барабар болуп калат экен да. Мисалы мына Америка Кошмо Штаттарында студентти кандай окутат? Ал өзү алдынча иштеп, ой жүгүртүп кете ала турган деңгээлге жеткирип окутат. Ажо эле дипломду берип чыгарып койбойт. Биздин да эмне башка кишилердин, башка мамлекеттердин тажрыйбасын алып карап ой жүгүртө турган нерселер стол тура да. Машалла. Алла разы болсун. Аябай кызыктуу болуп атат, аябай сонун болуп атат достор. Дагы бир кызыктуу суроо экен. Келечекте дагы кандай максаттарыңыз бар дейт. Келечектеги максаттарыбыз мен калайт элем биздин үммөт эмне кандайча ибадат кылып атканын түшүнсө дейм. Мына жөнөкөй эле мисал айтайын. Таравих намаздарына барганда биздин мечиттегилер эл качып кетпесин деп бир аят, эки аят же болсо кыска сүрөлөрдү окуп эптеп ушул жарым саатта таравих намазын бүтүрүп калды. Бүтүрүп элди таратып жиберип атат. Эмне үчүн мындай? Бул ошол түшүнбөстүк деп кабыл алам да мунучу. Өзү таравих деген сөз тарвих деген сөздөн алынып турабы? Бизде рахат деген сөз бар го, түпкү тамыры ошол. Орозо болуш керек эле. Ооба, орозодо барып ошол намаз менен бирге рахат алып келиш керек болгон нерсени эмне? Биз рахат албай эле кача турган жер болуп калып атпайбы? Көрүңүз. Ниетим элдер көбүрөөк илим алып келечекте ушул хатму Куран окулуп атканда Курандын маанисин түшүнүп турган кишилер, балдар, жаштар, адистер көп болсо деп ниетим бар да. Анан максатым бир эле Кыргызстанга эмес, бүт дүйнө элине кызмат кылуу. Машалла.
Азыр мо которулуп аткан, мо жазылган программа, бул автордук программа болгон үчүн Кыргызстанда жасалган методика болуп атат. Кыргызстандан чыккан методика башка жака чыгыш керек. Кетиш керек. Биздин өлкө илимдин булагы болуш керек. Машалла. Биз эле башка мамлекеттерге барып илим ала бербей, бизге да келип окусун. Бизден да илим алсын. Кыргызстандан ушундай Аллахтын нуру башка жака тарасын деген чоң-чоң максаттарым бар. Анан эми азыркы күндө мисалы араб тили, татал тил деп айтып жүрүшүп атпайбы? Жүрүшөт го мен. Мен буга такыр кошулбайм. Араб тили татал эмес. Ал биздин эмне мээбизде татал кылып алганбыз да. Көрүңүз. Методика жок. Методика жок мисалы. Мисалы мына кыргыз тилинде жөндөмө, канча жөндөмө бар? 6 жөндөмө болобу? Орус тилинде дагы ошондой. Англис тилинде ал болгон 2 жөндөмө бар, а бирөөсү колдонулбайт мисалы. Эми араб тилинде 3 эле жөндөмө бар. Муну каягы татал дейм. Ооба. Бул мисалы ошо А, И, У деп харакаттар турбайбы? Мына. Усу ал бир ошол жөндөмө болот. Асы өзүнчө. Өзүнчө, иси өзүнчө мисалы. Үч эле жөндөмө бар. Эми ушуну түшүнбөй жүрөбүз да биз. 6 жөндөмөнү түшүнгөн 3 жөндөмөнү гана түшүнбөй калат. Ооба. 3 жөндөмөнү түшүнүп алсам мисалы. Аябай жөнөкөй анын эч кандай татаалыгы жок. Биз ошон үчүн эмне туура, так, жеңил методиканы бир эле кыргыз элибизге эмес, дүйнө элине сунуштаган жатабыз. Машалла. Максатыңызга жетиңиз устаз. Дагы бир суроо. Устаз, ушул Асхарияны Android жана iOS платформаларына качан өткөрөсүздөр деген суроону бериптир Instagram баракчасына. Негизи iOS-то бул App Store-да чыккан. Бул дүйнө элине тарап кеткен методика бул. Уже тарады. Ооба, бул тараган. Мына бул аябай көп масштабта санда бул тарап кеткен. Бул үчүн да биз аябай мындай кубанып жүрөбүз. Негизи мен айтар элем да. Ушул Асхария китеби кайсы үйгө кирсе, демек ал үй менин медресем. Машалла. Канча үй болсо, канча медресеңиз бар? Менин ушул Кыргызстанда 100 миңден 100 миң деген китеп тарап кетсе, демек 100 миң үй менин медресем болуп калат. Машалла. Мен ошентип ойлойм. Анткени ал жерге эмне методика барды. Аны туура колдонгон киши үйрөнүп кете берет. Муну өз алдынча үйрөнгөндөр толтура. Кеде жолуп калам, конокко барам. Ошондо айтышат, мен өзүм окуп үйрөнүп алганмын деп. Машалла, Сажида Асхария китептерин. Жок, жок, бул Асхариянын өзүн эле. Бул китептерди да үйрөнгөндөр бар, жок эмес. Башын көргөзүп койсо калганды өздөрү. Бул аябай жөнөкөй, аябай мындай жеңил жазылган. Ошон үчүн бул методика жеткиликтүү да. Элдер үйрөнөт. Ошон үчүн мен ниет кылам, дүйнөдө менин медреселерим көп болсун деген. Машалла, тилегиңизге, максатыңызга жетиңиз. Буюрса. Устаз, анан дагы аябай сонун мотивацияларды бердиңиз, аябай жакшы пайда алдык. Дагы ушул эл менен дагы айта турган сөздөрүңүз барбы элге? Мен айтар сөзүм сиздерге эң биринчи кааларым ден соолук. Андан кийин бул сиздерге биз айтып түшүндүргөн сунуштаган методикаларды үйрөнүп Куранды бир гана тажрибе менен гана окууну үйрөнүп гана калбастан эми Куранда эмне деп айтылган? Мына ошол нерселерге көңүл бурушуңуздарды каалайм. Курандын маанисин
түшүнүүгө умтулушуңуздарды каалайм. Анткени Куранда биздин жашоо турмушубуздагы ар бир кыймыл аракетибизге тиешелүү жооптор бар. Биз азыр башыбызга көйгөй түшсө, ар кандай телефон чалып, ар кимден жооп изденге аракет кылабыз. Куранга кайрылбайбыз да. Эгер биз Куранга кайрылчу болсок, биздин көп маселелерибиз өзүнөн өзү чечилип кетет. Жашоо ушунчалык сонун. Эгер аны жашай билсеңиз. Эми ошол жашоонун жолдорун көрсөткөн бул Куран менен Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадистери болот ба? Көрүңүз. Эми мына шейхтердин бирөөсү айткан, Пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламга Куран Куранды Жабраил периште алып түшкөн үчүн периштелердин эң улугу ким болду? Жабраил. Жабраил периште болду. Эми ошол Куран эмне ол Пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламга түшкөн үчүн ал бүткүл адамзаттын гана эмес, аалам жаралгандан бери жерге ушул жөнөтүлгөн пайгамбарлардын эң улугу болду. Эми Куран Рамазан айында түшкөн үчүн Рамазан айлардын эң улугу болду. Көрүңүздөр, биз Рамазанды кандай кубаныч менен, кандай мына күтүү менен күтөбүз да мына алганда. Эми ушул Куран ислам үмөтүнө түшкөн үчүн ислам үмөтү эң улуг үмөт болду да. Демек биз мына Куранга байланышкан ар бир нерсе улуг болот. Эгерде сиз Куранга байланышкан болсоңуз, анда сиз улуксуз. Эгерде мына бүгүнкү күнүңүз жок дегенде бир эле аят окуган болсоңуз, демек сиздин бүгүнкү күнүңүз улуг. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн эмне улуг болгуңуз келсе, Куран окуңуз. Куран окуңуз. Ооруп калсаңыз да Куран окуңуз. Көрдүңүз? Эми бизде тилекке каршы Куран эмне бул жанагы бата болгон жерде окула турган деген сыяктуу түшүнүктөр кирип калган. Эми эл түшүнүп баратат, алхамдулилла. Ошон үчүн мен сиздерден сиздерге сунуш айтып элем. Куранды жашооңуздарга киргизиңиздер. Күндө бир аят болсо да эмне үйрөнгөнгө аракет кылыңыздар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламда эмне деген? Баллигу анни ва лау ая деп. Демек менден бир аят болсо да жеткиргиле деп. Демек эмне кылышыбыз керек? Бүгүн сиз бир аятты уктуңузбу? Аны жеткириңиз. Ошентип эмне? Сиз бир гана өзүңүзгө эмес, өзүңүздүн жакындарыңызга Куран аркылуу Аллах Тааладан нур жеткирип берип атасыз. Биз билбейбиз, ушул Куранга аралашып жүрүп канча жин шайтандан Кудай Таала бизди сактап койгонун, канча оорудан бизди сактап койгонун, канча бир балелерден сактап койгонун биз мүмкүн сезбей жүргөндөрбүз. Бекеринен ошол аалымдар менен чогуу отурдуңбу деп акыретте суралат деп айттыго мисалы. Эмне үчүн? Анткени ал жерде Куран жөнүндө сөз болот, ал жерде Аллах жөнүндө сөз болот, ал жерде Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жөнүндө сөз болот. Ошон үчүн жана илим чөйрөсүнө көбүрөөк жакын болгонго аракет кылышыбыз керек. Алла ыраазы болсун. Эгерде урматтуу туугандар сурооңуздар жок болсо, биз эфирди жыйынтыктайбыз. Кээбир суроолор болсо, бул жактан да бергенге аракет кылалы. Бул аябай көп талкуу болуп кетиптир. Ошол китебиңиз сатыкка чыкканбы, кайсыл жактан алабыз дейт. Ооба, бул 2006 жылдан бери сатыкка чыккан. Мына биздин Борбордук мечитте Азхария деген магазин бар. Ошол магазинге чалсаңыздар, Азхария китеби, Сажида китеби, Салсабил китеби ошол жерден алсаңыздар болот. Телефонун айтып койсом болобу эмне? Болот. 777 жазып алыңыздар. 777
50 jetimiş 50 jeti. Şayırbek degen inibiz bar. Ошол жигитке кайрылсаңыздар, бардык методика жөнүндө, ошо китеп жөнүндө силерге толук маалымат берет. 50 jetimiş 50 jeti. Башка сөзүңүз бар, устаз? Болсо, эфирде жыйынтыктайбыз. Сөзүм мени чакырганыңыздар үчүн Аллах ыраазы болсун. Сиздер да оорубаңыздар. Сиздерге, сиздердин коллективге ийгиликтерди каалайм. Рахмат. Аллах Таала ар бирибиздин кылып жаткан ушул иштерибизди эң биринчиден кабыл кылсын. Ахиретте Аллах Таала биздин жүзүбүздү жарык кылсын. Ушул сооптордон берип, бейиш ээлеринин кылышын насип кылсын. Дагы ушул эмне үчүн жашап жүргөнүбүздү түшүнсөк, мына ушуну каалайт элем. Сиз дагы биздин чакырыбызга келип жооп бергениңиз үчүн Алла ыраазы болсун. Ушунча эшикте канчалык суук болсо дагы келип бергениңиз үчүн сиздин да ишиңизге ийгилик, максаттарыңызга жетиңиз, экиңизге бактылуу болуңуз. Юбилеюңиз менен аманчылыкта. Амин. Жүрөңүз. Урматтуу достор, ушун менен биздин эфир аягына чыкты. Кийинки эфирде көрүшкөнчө саламаттабыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.